Саламатсыздарбы, урматтуу интернет колдонуучулар! Учурда биз Ош шаарындабыз, Гапар Атиев көчөсү менен Ленин көчөсүнүн кесилишиндебиз. Борбордук көчөлөрдүн биринде десек дагы жаңылышпайбыз. Акыркы учурда мына доллардын жана рубльдин курсу көпчүлүктү дүрбөлөңгө салууда. Азыр мен сиздерге көрсөтүп берейин. Бул жерде доллар 102ге түштү, ал эми сатууда болсо 105, евро 113, ал эми сатууда 116. Көптөн күткөн мигранттардын оюндагыдай болуп келе жатканы бул рубльдин көтөрүлүшү. Азыр рубльдин курсу 900 болду, 1ге жеткени калды, ал эми сатууда болсо 1050дөн сатылууда. Ал эми башка банктарга салыштырмалуу Оптима банкында бир аз рубль менен доллардын курсу жогорураак болуп атат башкаларга салыштырмалуу. Азыр эми Оптиманы дагы карап көрөбүз. Мынакей, көрдүк. Оптима доллар 103, сатууда болсо 106, евро 114, сатууда болсо 117, ал эми рубль 900, сатууда болсо 105, 050. Дурус, башка банктардагыдай эле бирдей эле ушул курста кармап турат экен. Азыр биз ушул эле жол менен бара жатып, барып барып башка банкты дагы көрө беребиз. Эми көптөн күткөн ушул мигранттардын көксөөсү, эмгеги, мээнети акталат буюрса. Өткөндөрү менин бир туугандарым Москвадан 1000 сом салды эле, 1000 рубль салды эле, 666 сом болду. Ошондо билет экенсиң курстун ылдый кандай боло түшөт, жогорулаганы кандай болот. Ушул жерден эле көрсөткөнгө аракет кылайлы. Бул Банк Компаньондуку. Доллар болсо 102,00, ал эми сатууда болсо 105,00, евро болсо 113,50, ал эми сатууда 116,50 экен. Ал эми рубль болсо ошол эле 900дө, сатууда болсо 1050дөн сатылып атат. Мына ушинтип эми рубль өз калыбына келип атат. Курс ушуну менен көтөрүлүп, көтөрүлүп кала берсин деген ой, тилек, максаттар менен иштей берсин мигранттарыбыз. Элестетиңиздер, 100 000 сала турган болсо, өткөндөрү 100 000 сала турган болсо рубльга, Кыргызстанга ал акчасы 60 000, 70 000 болуп келе жаткан болчу да. Азыр эми жакшы. Мурда, билесиздерби, 100 000 сала турган болсоң, 155 000, 150 000, 145 000 болот эле да. Баракасы бар эле. Азыр эми кымбатчылык, башка обу, ошентсе дагы тапкан акчабыз адал, анан баракасын берсин, адалдан табайлы. Мына ушинтип бүгүнкү 16-март саат 1:30га карата алынган валюта курсуну сиздерге көрсөтүп бердим. Биздин каналга катталып, подписациясын басып, астына комментарий жазып коюңуздар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, амандыкта жолугушайлы.